Саламатсыздар бы. НТС телеканалының түз эфирінде жаңалықтар менен танышып алыңыздар. Аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. Бишкекте Империя пицца кафесінен суши ролын жеп уланғандардың саны уламдан улам көбейді. Бүгін ертең менен саат 7-ге қарата алынған маалымат бойынша жабыркағандардың саны 85-ті түзгөн. Андан кейін 15 бейтап кайрылып уланғандар 100-ге жетті. Басымды бөлігі студенттер, экөө жаш бала. Дагы деле келип жаткандар бар экенин ахалатчандар айтышууда. Азыркы тапта Кыргыз темир жол ишканасынын оркунасында 10 киши жатат. Буга чейин кайрылган бейтаптардын көпчүлүгү медициналык жардам көрсөтүлгөндөн кийин дарылануну үйлөрүнөн улантуу үчүн жөнөтүлгөн. Кечээ Саламаттыкты сактоо министрлиги 12 адам тамакка уланганын билдирген. Жабырлануучулар Бишкектин 4 жеринде жайгашкан Империя пицца кафесинде даярдалган суши ролл жешкен. Басымдуу бөлүгү үйүнөн буйрутма бергендер экен. Азыркы тапта мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун адистери эпидемиологиялык иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Ушуга байланыштуу Империя пицца кафесинин бардык түйүндөрүн убактылуу жабуу чечими кабыл алынды. Кечээ күнү ала турган болсок 73 адам кайрылган. Азыркы маалда бир адам жатат. Бирок бул маалыматтын бардыгы эртең мененки 7:30 саатка болгон маалымат. Себеби азыр болсо деле элдер турушат. Медкызматкерлер аларды изилдеп атышат. Кимге керек болсо ошол оорулардын баарын жаткызат. Жеңилирээк болсо амбулаторно жардам көргөзүп семейный врачтарга жөнөтүлүшөт. Алардын айткан сөзү боюнча Империя пиццадан тамактан чыккан. Бирөө болсо пицца жеген, бирөө роллу жеген, бирөө суши жеген да ошону азыр санэпидемстанция эпитрасследствие жүргүзүп тактап атышат. Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы Уланбек Алиев УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Анын баш коргоо чарасы 3 күн мурда 1-май райондук сотунда каралып, ушундай чечим кабыл алыныптыр. Ага ылайык Уланбек Алиев 21 декабрга чейин камакта болот. Буга чейин аскер прокуратурасы Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын башчысынын мурдагы орун басары Талгат Кубатбеков жана тергөөчү Айсулуу Рамазан кызы колго түшүрүлгөнүн билдирген. Алар 21 октябрда алдамчылыкка шектүү Асыл Талипованын иши боюнча кармалган. Аскер прокуратурасынын маалыматы боюнча Уланбек Алиев баш болгон милиционерлер кыйноо кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана пара талап кылуу боюнча шектелишүүдө. Адам өлүмүн алып келген жол кырсыгы Сыкөл областынын Тоң районунда катталды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкенде Кырчын тилкесиндеги ГЭС курулуп жаткан жерге жүк ташып бара жаткан КАМАЗ үлгүсүндөгү унаа сайга кулап кеткен. Аварияның кесепетинен бир эркек киши каза болуп, төртөө ар кандай жаракаттарды алган. Окуя болгон жерге Тоң райондук бөлүмүнөн 5 куткаруучу тартылган. Алар маркумдун сөөгүн унаадан чыгарып милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркаган адамдар менчик унаа менен ооруканага жеткирилген. Мамлекетти түптөп кеткен ата-бабаларды унутпоо керек. Бүгүн Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда мамлекеттик жана коомдук ишмер Искак Разаковтун 110 жылдык мааракеси белгиленип жатканда президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарды дал ушул нерсеге чакырды. Искак Разаков 1953-1961 жылдары Кыргыз ССР Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы болуп, Кыргызстанды жетектеп турган жылдарда Орто Токой суу сактагычы, Фрунзе заводу сыяктуу бир катар ири объектилер пайдаланууга берилген. Анын аракети менен өлкөдө жогорку окуу жайлары ачылып, мектептерде окуучуларга ысык тамак уюштуруу маселеси да ошол мезгилде каралган. Разаковтун демилгеси менен айыл чарба техникаларын жасоочу завод, жибирүү, трикотаж, бут кийим фабрикалары сындуу бир катар өнөр жай ишканалары курулган. Ошондой эле аймактарды байланыштыруучу жолдордун жана маданий жайлардын курулушу да колго алынган. Эл арасында Искак Разаковтун мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот деген асыл кеби суудай сиңип, башкы үлгүгө айланып кеткен. Анын таасын таамай айткан бул сөзү бүгүнкү күндө дагы негизги ураныбыз болуп келет. Адам тагдыры менен кошо төрөлөт деген кепсиңары Искак Разаков атабыз кичинесинен эле кыйынчылыктарга туш болуп, түгөнбөгөн түйшүк менен татаал жолду башынан кечиргени жалпыбызга маалым. Бирок жаштайынан чыйрак өсүп, Самаркандтан, Москвадан билим алып, эмгек жолун Өзбекстандан баштап, бара-бара көптөгөн мамлекеттик кызматтын баскычтарын басып өтүп, 1945 жылы 35 жашында Кыргыз СССР'нин министрлер кеңешинин төрагасы болуп дайындалган. Эч нерседен тайманбаган, көзгө тике карап, бетке айткан, көкүрөгү таза Искак Разаков өз элин, өз жерин көтөрүүнүн жолдорун издеп,
элибиздин билимдүү, илимдүү болуш үчүн зор эмгек жумшаган. Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов БШКнын каттоодон баш тартуу боюнча чечимине даттанат. Аны жокко чыгаруу талабы менен Бишкек шаарынын административдик сотуна арыз жибергени маалым болду. Бул тууралуу Талант Мамытов шайлоого чогуу бара жаткан партиясынын саясий кеңештен кабарлашты. Алар парламент жетекчиси саясий жарышка катышкандыгына байланыштуу кызматтан кетиши керек деген түз жоболор мыйзамда жазылган эмес деп эсептешет. Шайлоо жөнүндө мыйзамдын 21-ci беренесине ылайык жогорку кеңештин жана жергиликтүү кеңештердин депутаттарын кошпогондо мамлекеттик саясий кызматтарды ээлеген адамдардын баары мандатын тапшырышы керек. Бирок Талант Мамытов спикерликтен кеткен эмес. Ал мыйзам парламенттин спикерине тиешелүү эмес деп эсептейт. Кечээ Бош райкомдун жумушчутобу жогорку кеңештин төрагасы кызмат ордунан кетпегендиктен аны талапкер кылып каттоодон баш тартууну сунуштаган. Натыйжада БШКнын 10 мүчөсүнүн макулдугу менен Талант Мамытовду кандидат катары каттоодон баш тартуу чечими чыккан. Буга чейин жогорку кеңештин вице-спикери Нурбек Сыдыгалиев бир партия менен шайлоого аттанганына байланыштуу кызматтын тапшырганы тууралуу билдирүү тараткан. Учурда борбордук шайлоо комиссиясы талапкерлердин документтин текшерүүнө улантууда. Акыркы маалыматтар боюнча БШК бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча 13 талапкерди каттоодон баш тарткан. Бирөөнүн диплому берилбесе, экинчисиники шайлоо күрөөсү конституциялык мыйзамдын талаптарын бузуу менен төгүлгөн экен. Башкалары болсо такыр эле күрөө төпөгөнү белгилүү болду. Борш райкомдон билдиришкендей, 6 партиянын кандидаттарынын тизмеси каттоого алынган. Партияларды жана талапкерлерди каттоо 29 октябрга чейин созулат. Дал ошол күнү өлкө боюнча үгүт кампаниясы башталат. Жогорку кеңештин мурдагы төрагасы акын Чыныбай Турсунбеков эскерилди. Иш-чара Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында болуп, ага маркумдун жакын туугандарынан тарта белгилүү саясатчылар, акын жазуучулар чакырылган. Эскерүү кечесинде ал тирүү кезинде жазып, бирок аягына чыкпай калган 3 китептин бет ачары болду. Экс-төрагынын жакындарынын айтымында Чыныбай Турсунбековдун атынан атайын фонд ачылган. Ал бир эле кайрымдуулук иштер менен алек болбостон ар кандай кесиптин ээлери үчүн сынак өткөрүп турат. Быйыл акындар арасында конкурс жарыяланып, фонд тарабынан баш байге катары 100 000 сом коюлган. Чыныбай Турсунбековту эскерүү кечесине жакындарынан тышкары белгилүү саясатчылар, коомдук ишмерлер, акын жазуучулар, депутаттар, мугалимдер жана Туркиядан бери достору келген. Чыныбай Турсунбековтун элесине арналган адабий кечеде мен дүйнөнү баланын көзү менен карайм. Жылдыздуу жээк 20-чы кылымдагы кыргыз адабияты аттуу китептеринин бет ачары болду. Иш чара Чыныбай Турсунбеков тууралуу тартылган кыска метраждуу тасманы көрсөтүү менен башталды. Жаткансы чыкпас түрмөдө. Чыңылдап чуркап жүргөн аз, чыркырап сага күйгөн аз, коркушкан менен бардыгы, о чындык сени сүйгөн аз. Эскерүүгө келген замандаштары мамлекеттик ишмердин жасаган эмгегин белгилешсе, өнөр адамдары анын жазган ыр саптарын окуп, обондуу ырларын аткарышты. Ал эми жогорку кеңештин депутаттары Чыныбай Турсунбековдун саясаттагы орду тууралуу айтышты. Ушул 4 багытта тең. Биринчи акын катары, экинчи адам катары, ишкер катары жана саясатта, айрыкча саясатта түз жүргөн адам катары билем да. Саясатта өтө жакын жол бар бийликке келе турган. Бирок ал жолдо сен өзүңдүн абийириңди аттап өтүп, кимдир бирөөнү жамандап, кимдир бирөөгө баткак жашап, өзүңдүн абийириңди, жүзүңдү улап барышың керек. Чыныбай Турсунбеков саясаттагы жолу өтө опурталдуу, өтө узак болду. Бирок ал ошол адамдык жүзүн сактай алды. Чыныбай Турсунбековтун көзү өткөндөн кийин маркумдун үй бүлөсү анын атынан фонд ачкан. Аталган фонд кайрымдуулук иштери менен гана алек болбостон, жыл сайын ар кандай кесиптин ээлери үчүн сынак өткөрүп турууну пландап жатат. Быйыл жайында акындар арасында конкурс жарыялашып, баш байге 100 000 сомду түзгөн. Акын Акбар Рыскулов эгерде Чыныбай Турсунбеков өмүрүн жалаң гана саясатка арнабай, чыгармачылык менен эле алек болгондо, ырлары бөлөк тилдерге которулуп, атагы алыска кетмек дейт. Алык улашманы айткандай, акындын экинчи өмүрү уланыш керек. Анын көз өткөчү дагы ырлары моменти ырдалып, окулуп, эл пикир айтып, бул жерде саясатчылар да кайтты. Мен ошол Өмүрбек Текебаев деген саясатчыбыз,
поэзияның гүйірманы қатарымаға шол мисалы, да, мисалы, да, башқаларда қайтышты. Поэзияның гүйірманы қатары, аның берін оқып беріп, анан өзін пікірін жейінтіген шығарып атқаны өте жақты. Ойлаймын емі, Шынуайдың екінші өмірі, өзінің қысқы өмірінен алдағанша ұзақ-ұзақ болады. Чыныбай Турсунбеков 5-нчи класстан баштап ыр жаза баштаган. Буга чыгармачыл мугалими Шарапат Ибраеванын таасири күч болгон. Анын жетекчилигинин алдында мектеп программасындагы спектакльдерди ойноп, кийинчерек сценарий жаза баштаган. 70 жаштагы Шарапат Ибраева окуучусу Чыныбай Турсунбековту эскерүү үчүн атайын Нарын шаарынан Бишкекке келген. Мен, мисалы үчүн, мугалим балдарга тапшырма бергенде тапшырмасына ыраазы болот. Канааттанат, анан нааразы болот эмнеге минтип калдым. Чыныбай мени дайыма таң калтырчу. Укмуштай суроолор, укмуш жоопторду берип, математикадан абдан кыйын билчү. Бешинчи класс окуп жүргөндө жетинчи классына эсебин чыгарчу. Эгер акын жазуучу болбосо, сөзсүз улуу математик деген болмок. Чыныбай кайсыл жакты караса дагы ошол жагы гүлдөп өсүп турду. Чыныбай Турсунбеков жубайы Нуржан Тентимишова менен бирге 30 жылдан ашуун түтүн булап, эки кыз, бир уулду тарбиялап чоңойтушкан. Жубайынын айтымында Чыныбай Турсунбеков 30 жаштан баштап бизнеске баш оту менен кирип, кийин саясатка кеткен. Жолдошунун ыр жазганга убактысы аз болуп калган. Эми поэзия дегенге эми кандай деп айтам? Чыныбай айтып калчу бай, эми саясаттан кеткенден кайра эле ошо поэзияга келем, кайра эле ыр жазам дечү. Бул жылдыздуу жээкте деле жазылбай бүтпөй калган поэмасы бар. Жамбулагым деген поэмасын бүтпөй калды. Эми биз азыр болгон нерсени карап, таап, ошонун баарын чыгарганга аракет кылдык. Мен билбей жүргөндө Чыныбайдын көп кайрымдуулугу бар экен. Аны мен Чыныбай көзү өтүп кеткендейин билдим. Жогорку кеңештин экс төрагасы Чыныбай Турсунбеков көзү тирүү болгондо быйыл 61 жашка толмок. Ал 60 жаштык мааракесин өткөргөндөн кийин толугу менен чыгармачылыкка кетем деп ниет кылып жүргөн. Бирок депутат былтыр жайында коронавируска чалдыгып, оорууну жеңе албай көз жумган. Чолпон Жээнбекова, Адилет Чокоев, НТС. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.